бисмиллахи рохмани раhим ал аку а баракату урматтуу телекөрүүчүлөр кадырлуу мусулман бир туугандар баарыңыздарга жараткан алла тааланын тынчтыгы саламы мээрими райымы жана берекеси болсун туткан орозоңуздарды ұқан тарабих намаздарыңыздарды дуаларыңыздардың бардығын алла таалам кабыл кылсын бүгүнкү биздин темабыз шерик болу жакшы иштерди кылууда шериктеш болу исламда кандай орун өзүңүздөр билесиздер жараткан алла тааланын китеби курани карим жана пайгамбарыбыз мухаммад саллаллаху алейхи васаламдын айткан осияттары таалимдери сүннөт курандагы сүннөт дагы жакшы иштерди кылууга чакырат жакшы иштерди таркатууга чакырат пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бизге үйрөткөн силер жараткан алла тааладан жакшы иштерди кылганды сурагыла Allahumma inni as'aluka fi'l al khayrat ve terk al munkarat ve hubb al masakin. Ya Allah, min senin jaxshi işlerde g'ulunu sorayman. Jaman işlerde tashtovunu sorayman. Jana be becharalarni, kambag'al miskinlarni jaxshi ko'ruvni sorayman deydi. Peygamber bu. Payg'ambar sallallohu alayhi bir hadisda aytadi, mana e, sizlarning arang'ardan g'ayb odamlar bor. алардын колунда ачкыч жакшылыктын ачкычы бар жамандыктардын жапкычы бар кээ бир адамдар бар жакшылыктын ачкычы бар алардын колдорунда жаман жакшылыктын жамандыктын ачкычтары бар дейт ошондо пайгамбарыбыз бактылуу болсун дейт ким ким жакшылыктын ачкычы болсо жамандыктын жапкычы болсо ал эми бактысыз болсун ким жакшылыкты жапкыч болуп жамандыкты ачкыч боло турган болсо туугандар Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in uçurunda bir kişi geldi mi? Tövümü çok otuyordum. Tövüm ölüp kaldı. Emin bana bir tövü verseniz de sorup geldi de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de tövü çok öyle bir eturgan. Bir kişi ayetti, ben bir kişini bilem deyip. Al töv bir et dedi O şundan giyin tövü alıp verdi. Peygamber şu sözde ayetken. Addal kafa ilihi. Cakşılıkta dalalat kılı uçu. Cakşılıkta o şu şeylik bulan kişi. O şu cakşı işte kılganda ile soğuk oladıkken de. көрбөйсүзбү жакшы ишти кылгандай эле сооп болады. демек біз кээде бір жакшы ішті кыла албасак дагы жакшылыкка себепчи болуп калайлы жакшы иштерди таркатууга себепчи болуп анда ошо жакшы иштерди кылгандай эле сооп алат экенбиз риваяттарда келет эгерде бір киши сізге зекет берсе сізді өкүл кылып аманаткөй кылып ушул зекетті паланча кишиге берип қойыңыз, түкүнчө кишиге берип қойыңыз деп же болбосо бір садақа берсе сізді аманат катары өкіл өкүл катары кылып садақаны садаканы паланча жерге паланча кишиге бериңиз десе Сіз ошону кандай атқарсаңыз ушу атқарған киши дағы зекет бер кіші, зекет берген кишидей эле ала деген. экен аманатты так атқарған үчүн Ошо ә, садақаны так берген үшін ошо садақа бергендин сообундай зекет бергендин сообундай эле ушул киши даг калат экен көрбөйсүзбү кээ бир адамдар бар мүмкүн Ґм қарап тұрып ошол бір жакшы ишти өзі кыла албайт бирок жақсы ішке шерик бола алат да шерик боло алат мисалы бир кишиге сиз намазга жыгып койдуңуз Бір кишинин ә, ә, арағын таштаттырып койдуңуз ә, бір экөө бір үй бүлө ұрышып кетти эле экөөнү жараштырганга болып болуп койдуңуз жакшы иштерге ә, шериктеш болып атасыз да эмне болду ошол екі үй қанша жақсы іш қылса ошоның ә, соғы сообу сізге жазылады жазылат ошондой эле мысалы қарап тұрып бір адамды намазга ба ошол өмүр бою канча намаз окуса ошонун сообу сизге жазыла берет же бир адамды арагын таштаттырдыңызбы эми өмүр бою ошо арагын таштап туруп канча жакшы иш кылса ошонун шериксиз ошого сообуна шериктеш болосуз көрбөйсүзбү демек жакшы ишке шериктеш болуу исламдын улуу баалуулуктарынан улуу баалуулуктарнан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан ким бир жакшылыкка чакырса жакшылыкка чакырса ошол адамга жакшылыкка түшкөн адамдардын сообундай сооп берилет эч бир кемчилдиксиз эч бир кемчилдиксиз ынтымакка чакырсаңыз ошо ынтымак болуп кеткен тазалыкка чакырдыңыз таза болуп кеткендер бир урушкандарды элдештирип койдуңуз дос болуп кеткендер ушулардын баардыгынын сообу канчалыкка чейин болсо сизге жазыла берет экен демек жакшылыкка шерик болуш керек экен жакшылыктарга дайыма себеп болуш керек экен Мысалы, бір жерге мечит салғанға сізде ақшаңыз жоқ. бирок сіз бір адамдарды айтып мечит салдырдыңыз ошо мечит салғанда эле сооп аласыз жол салғанға ақшаңыз жоқ, бирок бір кишилерге айтып жол салдырғанға себепші болдыңыз. Жақшылық та болчу Қанша адам өтөт қанша ал жерден Пайғамбар саллаллаһу алейхи вассаламдын риwayatтарында келет адам ушу бір жол сала бол бул садака чоң сооптордон Хазрет умар разияллаһу анхудан жана андан кийин халифалар ушундай деп айтқан жерлері бар адамдарға эле емес мына айбандарга дагы жол салу бойынша сообу ал жолдан қанша көпүрө салгандан қанша жануарлар өтеді инсандар өте жиндер өтөт өтө, құрт құмырсқалар өтөт ошоның бардығын сообу жазылады бұл жақсылыққа шериктеш болу кээ кейбір учурларда мындай болып қалады бизде көп ақша жоқ. бирок азыраак ошол азыраак акча менен деле сиз кошулсаңыз сизге алла таалам сооп берет пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам доорунда чакырат эле келгиле келгиле мына деп анча мынча кажетти топтогондо ошонда топтогондо ошондо баардыгы өзүнүн мүмкүнчүлүгү баарын алып келип топтошот эле ошондой эле бир айылда бир жакшы иш мындай проект ишке ашкан атат суу чыгаруу деген мейли ошо суу чыгарганга мен акчам жетпесе дагы азыраак кошоюн бир аз кошоюун кичине бир 1000 сом қоша алсам, 100 сом қошайын, 100 сом қоша алсам, 10 сом қошайын. Болводу дегенде 10 сом да қошылып өзім қызмат қылып қошылайын. Ошо соопқа, ошо проектке жақсы ішке шерік болайын. Болводу дегенде ошо ақпатам менен, дуам менен, егерде мен адам, мысалы адам орықчан болса, қолынан келмесе, аға бір жақсы ішке қарсы шықпаш керек. Жақсы іштерді қылғанға ошо бір мындай шетқанда өлгі болып, аға бір шындай түрткік болып, түрткік болып, жакшы иштерди жүргізуге себепчи боло турган болса, мына ушундай улуу соопторго ал болады екен экен да мынакей пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васалам бир сөз менен айтып койду бунун мааниси ачык айкын эле баардыгына түшүнүктүүжакшылыкка чакырган жакшылыкка далалат қылған үндөгөн ишарат кылган көрсөткөн ошо жакшылыкка алып келген э киши канча сооп кафа каф ошо жакшы ишти кылгандай ошондой эле сооп алат дейт мынакей туугандар бир кишини орозо тутканга себепчи болуп калдыңыз бир бир кишиге баш мээне бир жумуш тапканга себепчи болуп калдыңыз бир кишиге ишке орношконго себепчи болуп калдыңыз жакшы ишине да паракорлук эмес ушунун баардыгынын ообу сообу сизге жазыла берет экен демек рамазан ай туугандар өтө аалымдарыбыз айтат берекеси өтө көп ай бір берекесі ушул ошолордун бір берекесі. Кім рамазан айда жақшы ішті баштаса анын ушул алла тааланын каалоосу 11 он ай ошол уланат дейт он ай ошол жакшы иш уланат ошондуктан келиңиздер баарыбыз рамазан айды мына касиеттүү ыйык рамазан айда отурабыз жақшы іштерді баштап алайлы ошол кудай кааласа алладан жақшы үміт менен баштайлы жақшы іштерді баштайлы ар бирибиз баштайлы жакшы иштерди 11 ай иншаалла кудай кааласа буйруп алла таалам бұл уланат туугандар уланат ошондуктан жакшы иштерге шерик болгонду баштайлы жакшы иштерди кылганды баштайлы жакшы иштерге себеп болгонду баштайлы мынакей туугандар рамазан айкай бүгүн темабыз ушул болуп атат жакшылыкка шериктеш болуу дайыма унутпайлы туугандар ислам динибиздин пайдуалы үч нерседен турат биринчиси жакшылык каалоо Екіншісі, пайда жеткирүү үчүнчүсү қайғы бөлүшүү мынакей биз әр бир адамға жақшылық каалайлы Әр бир адамға жакшылык каалайлы ал ким болбосун сізге кыйынчылык туудурса дагы тоскоолдук болсо дагы жамандык кылса дагы жакшылык каалай бериңиз жараткан алла таала тарабынан өзгөчө инаят өзгөчө жардам өзгөчө берекелер өзгөчө сооптор улуулуктар баалуулуктар нурлар менен аллах субханаа таалам тартуулайт ушундай нерселерди демек биз жакшы жакшылыкты каалайлы экинчиси пайда жеткирейли пайда жеткірейлі. пайда жеткиредин жолдору көп экен азыркындай жакшылыкка шериктеш болуу себеп менен пайда жеткиргени үчүнчүдөн эч бир адамдын жамандыгына кыйналгандыгына кайгысына күлбөйлү гүлбейлі күлбөйлү ким күлсө анын үстүнөн күлүнүп кала турган күндөр келет туугандар ошондуктан бирөөгө көр казба көр казсаң чоңураак каз өзүң түшөсүң деген сөздүн баардыгы текте эмес ошон туугандар биз жакшылыкты каалап кайгыга кайгы бөлүшүү жок эч бир адамга жамандык каалабайлы эгерде жамандык жеткен болсо ага күлбөйлү аны маскаралабайлы ага сүйүнбөйлү ага кол чаппайлы ага той кылбайлы биз бирөөнүн жамандыгына баш көргөн жок туугандар биз ошол башына кандай кайгы түшсө ошол кайгыны бөлүшөйлү жамандықты бөлүшөлү қиыншылықты бөлүшөлү мына исламдын улуу баалуулуктары ушул нерселерди рамазан айда үйрөнүшүбүз керек рамазанүдө рамазан айында башташыбыз керек рамазан айда ишке ашырганга аракет кылышыбыз керек жакшы иштерге шериктеш болуу мамлекетибизге жакшы иштер гана жүрсүн деп ошого шериктеш бололу кээ бир адамдар эми байлар аз да дайыма элемисал мүмкүн бизде кыргызстанда канча бай дейсиз өтө байлар бир он пайыз беш пайыз болор э баардыгынан андай эмес да бирок биз ошо жакшы иштерди таркатууда жайылтууда шериктеш болууда баардыгыбыз салым кошо қоша... алат экенбиз да салым кошо алат экенбиз салым кошо азыр мисалы карап соц тармактарда жакшылыктарды таркатканга салым кошойлу да жамандыктарды коркутууларды үркүтүү жаман нерселерди таркатууга себеп болбойлу Anda ne olup kalan? Oşu günü öge siz sebepçi olup kalas. Bir zaman nersene siz tarik atsanız, oşu zaman işte gılbasanız dağı, tarik atkatındığınız için oşu siz oşu günü öge şerik bulasın. Jakşı iş geldi, jakşı işte tarik atsanız, e? oşu işte gılbasanız dağı, jakşılıkka şerik bulasın. Emi ve hadayna hu Allah ta'ala ayta biz adam iki yolu görsat koyuğumuz. Jakşılık yolun dağı, jamanlık yolun dağı, jakşılıkka şerik bulunuz, kalasanız jamanlıkka жақшы адам болыңыз қаласаңыз жаман адам болыңыз қаласаңыз жақсы адамдар менен болыңыз қаласаңыз жаман адамдар менен болыңыз қаласаңыз кааласаңыз жерге барыңыз жақшы сүйлөңүз ә? қаласаңыз жаман жерге барыңыз жаман сөйлеңіз сізге ыктыяр беріп қойған бұл дүниеде алла таала ешбір адамның есебін алмайды бұл дүниеде амал кыла тұрған дүние бұл дүниенің жайы амал кылат эсеби жок биякта а тиги дүние есеп болады амал болбойт эсеп болады амал болбойт ушундан улам туугандар жакшы иштерге биз дайыма шерик болойлу жараткан алла тааладан жакшы иштерди кылганды жакшы иштерди таркатканды жайылтканды сурайлы суроолорго жооп бергенче кетейин орозодо да, ооз чапканда сууну биринчи ичип анан дуба окулабы же дуа окулуп суу ичилеби бул айырмасы жок биринчи суу ичип деле дуба кылып койсоңуз болот дуба кылып туруп туруп суу ичип жаап койсоңуз дале болот айырмасы жок эң негізі маани бере турган нерсе уақытта мурун болсын убакыттан болсын. болсун андан да жакшыраак афзал жолу барды жеп ішіп алдыңыз бі? іші да ғой андан кийин анан қылғаныңыз бұл бул жолы жолу болбосо ыктыярыңызда экөө тең бола береді баардыгын жеп ичип бүттүңүз тазаланып оозуңузду шайқадыңыз эми ана дуба қыласыз орозодо ачууланып үй бүлөнү же башка бирөөнү капа кылып алса орозону ошолорго өтіп кетеді дейт ошол туурабы эми орозонун сооптору өтүп кетет баары эмес го канчалык урушса канчалык башка бирөөлөрдү капа кылса ошончолук сооб өтүп кетет бирок и карап туруп эле таптакыр эле орозо сага өтүп кетип бул орозосуз калып калат деген мааниде эмес андандай андай маани жок орозонун сооптору орозонун пайдалары өтүп кетет кажат намазын окусам дедим эле қачан қанша жолу окусам болады. қачан қаласаңыз оқысаңыз боло өрет. беш уақта ғана болбойт күн чыгып атканда Чақ түштө батып атканда анан дагы экөө асырдан кейін шамға чейин анан таңқы азандан күн шыққанға чейін. ушул беш убактан башқа қайсы уақта оқысаңызда да өрет. екі рекет эки рекеттен оқи бересиз Қажет намаз деп эле ниет қылынады. эки рекет қажет намазын оқығанға ниет қылдым деп оқи бересиз Өзім төрөбөй Ө, бала бағып алған, ошол бал, Ө, бағып алған балам мені меккеге алып бара албайт деген чынбы ошол бала Ө, баланы неке қидырсаң болбойт деген чынбы ошол балаға неке қидырсаң болот деген чынбы эми бур багып алган бирөөнүн баласы ал ә, махрам менен намахрам маселесине келе турган болсок э ә? анын мисалы эгерде тууганынын баласы болсо махрам болуп калат эжесинин сиңдисинин тайэжесинин дегендей ә ұшылардың и баласын багып ала тұрған болса, ал бала алып бара алат меккеге деле ал менен нике кыюу болбойт эгерде башка бирөөнү эле таптааныбаган не баланы эме ала тұрған болса, аны ал ал меккеге алып бара албайт ал махрам болып калы болбойт ал албетте ушундай мезгілдерде ошо жаш эки жашка чейин кичинекей кезинде туугандардын өзіңіздің, эже сиңдиңизди ошу туугандардын сүтін емізіп қойса, махрам болып калат дагы азыркы маселелер баардыгы чечилип калат тиш жуулдуруп дары ичип алдым суусу жок әлі оозум ачылдыбы тиш жуулдуруп дары ичип алдым суысы жок эле Жоқ, дары ичсеңиз деле алкымдан кетсе су айырмасы жоқ. ал тамақ болобу дары болобу э ооз ачылып калат ооз ачылып калат эми буну сизмына оорунун себебинен болгондуктан ә, кафара депкое эме деп коебуз казасы деп коебуз айт намазы айтты өткөргөндөн кийин казасын кармап бересиз менин бир таанышым ә, өтпөй калган товарын берген берген сатып бер деп мен үстүнө акча кошуп сатып бердим арам эмеспи бааларын коюп берген эмес ә жоқ оны мындай мындай кылып баалап коюш керек өтпей қалған болса дагы бүгінгі күнде мусордун дағы басы бар ал дагы ошо бааланат ар бир ошондуктан мисалы баасына сатып берген бир баасын байлап койсоңуздар канча сом он сомбу жүз сомбу андан кийин анын үстүнө канчага сатсаңыз ал сизге адал эчтеке эмес сажда аяттарын окуганда сажда кантип жасалат сажда аяттары окулганда кыбылага карап эле ошо даарат менен болуш керек даараты жок жөн эле куран кармабай эле окуп атса анда даарат алып анан сажда кылынат кадимкидей эле бая саждадай эле субханар деп үч жолу айтат аллаху акбар деп такбирге барып орозоду питирди өзүбүздүн айылдын мечитине берсе болобу болот ар ә ким ошол өзүнүн айылы ар ким ошо өзүнүн мечитине берген жакшы ошол жерде кудай кааласа мечитте жарымы калат ошол жарымы ошо мечиттин тегерегиндеги муктаждарга ә, бөлүнүп берилет Қызды болдым атын мариям қойса болуы, қандай аттарды Барак Аллах фил фила алла фил таалам берекесин берсін мынаке перзентті болғаныңызға, қызды болғаныңызға, ға, иманды қылсын. Өте жақшы, мариям деген ат өте жақшы. Құранда мариям сүресі бар мариям энебиз өте тақуа, иса пайгамбардын апасы болады мен бүгін құх, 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 мен бүгін пешим намазын оқып жатып биринчи оқып алып тұрмын. Кейін башынан окудум кабыл боло береби кабыл боло өрет. эгерде башында эле биринчи парыз окуп алсаңыз андан кийин төрт рекет сүннөт анан эки рекет сүннөтүн окуп кое бересиз эчтеке болбойт э албетте өзі башынан ирети менен төрт ракет сүннөт керек андан кейін төрт рекет парыз анан эки рекет сүннөт гусул алганда кулактагы сөйкөнү тешигине сөзсүз суу кириш керекпи сөзсүз кусул алганда ошо кулактагы сөйкөнү мындай алып туруп өзүңүздөр эми билесиздер кандай өткөзгөндө су суу тийгизип коюш керек болот себеп ошол дененин ар бир ошол кичинекей жайына дагы суу жетиш керек болот да менин жолдошум куран окубайт бирок мен окуйм ороза маалында ооз ачып жатып куран окуп коем болобу же сөзсүз жолдошум окуш керекпи үйдө айырмасы жок бул сөзсүз деген жери жок эми куран окуп койсоңуз сиз деле окуп койсоңуз болот ә, жолдошуңуз деле окуп койсо болот ә, дуба кылып ә, айырмасы жок буга а ә, бирок албетте башка жоочун эркектер боло турган болсо үйдө анда сиз окуганыңыз туура эмес анда жолдошуңуз окуп койсун курандын соопторун тирүүлөргө өткөндөргө баарына багыштай турган ошонун а негизи өзү ошо ооз ачардагы дуа дуба окуш керек көбүрөөк дуа кылып жаратқан алла тааладан орозоң қабыл болған жана басқа жакшылыктарды сұраш керек атамды ақырқы сапарға ұзаттым. атам мастерілі, ремонт бытовой техник элдердин аманаттарын тары қалған қандай болот өзім іштеп атам атам жумушундун жумушунда номери жоқ, техникалар бар Бір жыл болып кеткендер ошо жөнінде айтсаңыз эми мындай кылыш керек эми Жаратқан алла тааладан дуба кылыңыз ким ошол аманатка келет да эми атаңыздан сура ошол жерге телефонун жазып коюңуз мына мага кайрылсын ушундай ушундай деп күбөлүк менен ушу паланча нерсе десе биринчи айтсын өзүнүн белгисин айтсын мына аны таштап кеткен болчуму мындай кылып кеткен болчумун деп ошол аманаттардын баардыгын берип атканда дагы жазып бериңиз кайтарып атканда ошо баардыгын жазып андан дагы кол койдуртуп анан кайтарып бериңиз баардыгын жакшынакай сүрөткө тартып бирок ошол телефонуңузду сөзсүз жазып коюңуз ким атама ушундай аманат таштаган болсо мага келсин деп аманатын кийин сразу эле айтканын эле берип койбой качан берген кандай болгон анан кандай экен ошону сурап анан бериңиз кайтарып бериңиз орозо кармаган адамга сөзсүз бирөө жарым тамак ашын ырастап бериш керекпи жок ороза кармаган киши өзү деле ырастаса боло берет айырмасы жок башка бирөөсү бирөө ырастап берсе деле болот эми ооз ооз ачтыргандын собобу да өзі бола тұрған болса өз басқа біреу болса аны ооз ачтырган сообунда калат өтө улуу сооп алат ал суур аюу карышкырдын эттерин даарычылыкка жесе болобу өзі бұлар арам суырдағы аюдағы аюу жыртқыштар бұлар арам буларда арам нерселерде пайгамбарыбыз айтқан эч кандай шыпаа жок деген албетте эгерде доктор адалдан шыпаа тауылбай таптакыр болбой эми ушол бойдон өліп калбасын деп ушулардыга сунуштай тұрған болсо профессионал врачтын айтуусунда белгілі өлшемде жесе болады. базардан алтын сойгон ә, алтын сөйкө таап алға еле аны эмне кылсам болот эми өзү бизде шарият боюнча ошону жарыялаш керек болот кайтарып бериш керек болот ээсине кимдикин жоготкон болсо телефон жазып коюш керек ким эмне жоготкон болсо ошол кажерден кайрылсын маңа деп кейін анан кейін эмне жоготтуңуз десе күмүш жоготтум а андай эмес кыскы эмне жоготтуңуз эле патинке жоготтум жана башка алтын жоготтум десем каерде жоготтуңуз канча грамм кандай эле деп точно айта турган болсо кайтарып бериш керек атам сексен экиде ооруп атат кан басымы алтымышка түшүп кетиптир өзүңүздү оозуңузду ачыңыз десем болбой атат кандай кылсак болот жок ден соолугун караш керек эгерде таптакыр эле болбосо анда ошол эртең менен тамақ бергіле, күндізі күндүзү көбүрөөк уктаткыла э ә? аракет кылыпчы а бирок ушундай эгер оор оорулуу күндө ачканга берет аны айтып қойыңыздар. Мүмкін білбегендер кейін қарма берип коет орозодо да дарат алып жатқанда сууну тамакка жеткізіп бирок суыны өткөрбөсө орозо бузулабы бузулбайт алкымдан өтпөсө эле болду эмне үчүн баягы орозодо даарат алып атканда каргара кылып башыңарды көтөрүп оозуңарды чайкабагыла дейт этияттуулук үчүн этияттуулук үчүн бирөө ошондой кылып мисалы э кайра суны суунун баардыгын түкүрүп койгон болсо алкымдан бир дагы тамчы өткөн жокпу ооз ачылбайт орозо бузулбайт коронавируска ишенсе болобу эми болуп атпайбы бүткүл дүйнө бул бадахат деп коет шариятыбызда ачык айкын бардык мамлекетте адамдар не только оору эмес өлүп аткандарды көрүп атабыз я туурабы бир эле кыргызстанда эмес канча деген оорулар оорулар эле эмес өлгөндөр канча болуп атат жакындардан болуп атат баардыгы ишенбесе анан кандай ишенесиз анан ишенбейсиз то есть карыз болгон намаздардын ар бирине такбир коомат айтып эле окуй берсе болобу кайсы маалда окуса болот карыз намаздарды үч маалдан башка күн чыгып атканда чак түштө күн батып атканда ушу үш малдан башка окусаңыз боло берет карыз көп боло турган болсо азан кооматсыз эле окуй бересиз карызыңыз азыраак болсо азан коомат менен окуйсуз фидия жөнүндө айтып берсеңиз кандай берилет фидия деп бул дүйнөдөн өтүп кеткен киши же болбосо ушундай оорукчан артынан жакшы болбой турган э вот ошолор эми мисалы ороза кармай албай калды ошолордун фидиясы ар бир күнгө ар бир күнгө бир фитр садаканын баасын берилет әрбір бир күнгө а эгерде мысалы намаздын фидиясы бар әрбір бир бірден витр фитр важип дағы алты ушу фидия боюнча ушуну баарын санаш керек болот дагы өткөрүп берет мисалы өтүп кеткен киши ошог фидиясы намазынын фидиясы бар орозонун фидиясы бар ошону санап туруп демек намазда бир намазга бир фитр садака орозого бир күнгө бир фитр садаканын баасы зекет боюнча толук маалымат берип коесузбу канча акча болсо канча сом бериш керек зекет боюнча мындай кимдин қолында бүгүнкү күнү 193.800 сом болсо ушуга бір жыл айланса ага милдеттүү 40 кырктан берін зекет бергенге фарыз болып қалады зекет беру, 40-қа эми эки жүз миңиңиз барбы бару жүз миңиңиз барбы канча болсо дагы бир жүз токсон үч миң сегиз тайэнем сексен төрт жашта орозонун он экинчи күнүн тутуп кийин давлениясы көтөрүлүп тутпай кыжаалат болуп жатат ошого эчтеке болбойбу эчтеке болбойт алла таалам ден соолук берсин өмүр берсин кудай кааласа мына жакшы неме кылган экен кармаган экен эми дагы кайра жакшы болуп калат кийин анан канча жакшы болуп калса аягында кармасын анан ортодо кармалбай калганды кийин айт өткөндөн кийин ден соолугу жакшы болгондон кийин кармап берет уят сыйытка жатпаган ойлор келе берет бул күнөөбү ойдун келгени күнөө эмес ошол ой келгенден кийин аны ишке ашырууга аракет кылуу ошол күнөө ошол күнөө же болбосо ошол ойду мээде токтотуп коюу ошону алып алып кайра ойлонуп атайы бул дагы күнөөгө алып барат мен бир тууган бир туугандардын туугандардын уйларын алып жайлоого чыгам караган акыма курут майларын Өзім малыман 60 мен болады, үшір зекет бұйырауы. Бір тұғандарым ұйларым болса, алып жайлыға шығады екен. Мен түшіндім, қараған ақыма құрут дейді. Майларын өзім алам, ә, жақшы. Анда кейін 60 мен болады, дейді үшін болады. Өзім алам 60 мен болады, үшір зекет бұйырауы. Ова, сізде 60 мен әлі болады екен, сіз үшір дағы алсаңыз болады, зекет дағы алсаңыз болады. Сізге мойнуңузга милдеттүү емес анткени акчаңыз мисалы жетпейт ага э акча жетпейт Ақша бир жүз токсон үч миң сегиз жүзгө жеткенден зекет милдеттүү фарыз болып қалады Аға чейин еме болбайды а эгерде сөйлешкен болсаңыз ошо бир туугандары өздөрү ошол курут сүт майларын ала берсе алып иштете бересиз ал эмне менин экинчи турмушум атам өзү каалап берген бирок акыркы күндөрү жашагым келбейт кайнэнем жасаған тиричили, ә, тиричилигимди жактырбайт дайыма мен мендей болып, қор бол дейт ал кишинин заарасы турбайт бирок жолдошым жақшы эле насаат беріп жакшы эле насаат берип коюңуз бир туугандар мындай бул Бұ бұз. баарыбыз конокпуз бири бирибиздин қалтырғанға емес эмес көңүлүбүздү көтөргөнгө бири бирибиздин ишибизди бири бирибизди жакшы көргөнгө бул дүйнөгө келгенбиз ошондуктан мындай кайнене менен келиндердин ортосунда өтө жылуу мамиле болуш керек өзгөчө келиндер жакшы сыйлап кызматын кылып жаш эртеге бул деле кайнене болот кайнелери ак баталарын бериш керек кандай оор күн болбосун кыйын болбосун ушак айтса сөзүн кайтарса дагы каргабаш керек анткени эненин каргышы катуу ошон үчүн каргабаш керек туугандар ал күнөө болуп эсептелинет аят ал айтпай тұрып таспи тартса болоу болот намаз окугандан кейін аят ал курси ал өзүнчө айту Субхан айтуу субханаллаал өзүнчө сүннөт кайсынысын бірінші кылсаңыз дагы айырмасы жоқ боло берет өтіп кеткен ал оғырып жатқанда протез тишін алып тұр. Кейін бізге берішкен тишті. эмне кылышыбыз керек өтіп кеткеніне көп жыл болды эми ал протест тишти жөнөкөй эле тиш болсо мындай эле аны ошол эң жакшысы ошо бул балып сатыла турган болсо баасы болсо баасы болсо сатылып туруп анда мураска бөлүнөт протез буяктан коюлган алып чыгарылган тиш да туурабы эгерде жөнөкөй эле боло турган болсо ал эчтеке эмес ал ошол бир жерге көмүп койсоңор боло берет айыз азыраак келсе орозо кармай берсе эмне болот ооз ачып алып Қыжалат ә, боло берет екен кейін деле ашығы менен қармай берсе эмне болот мындай айыздын азырақ келеби көбүрөөк келеби айырмасы жоқ, орозо ачылып калат ооз ашылып қалады, эгерде қалад. кармап аткан болсо бузулуп калат анын казасын кийин кармап бериш керек болады. анын айырмасы жоқ, аз көптүгүндөчү ошондуктан ага қыжалат болбош керек бул шарияттын эми буйругу ә, кичине келеби көп келеби ошол күндүзү келген болсо болду ошол убакта оозу ачылып калат дагы кийин казасын кармап берет азыр өзгөчө кырдаал мезгилде ифтарларды үйгө уюштуруулар башталды бирок бишкекте карантин кандай болот таравих намаздарын дагы чогуу окуп атышат ушул убакытан караңыздар туугандар биринчиден урматтуу мекендештер баарыңыздарга алла ыраазы болсун чыдадыңыздар баарыбыз чыдап атабыз Жақшы азыр үйді намаз оқып, тарави оқып, оғыз ашарлықтарды бала чака мен кылып атабыз эми азыр туғандар кішіне мындай боштук болып қалғанда, қайрадан таравих намаздарды э ә, бир алып көчөмө көчө топтолуп бір үйге топтолуп алып окубайлы ар үйі өзүнүн үйінде оқысын ооз ачырлыкты ооз ачарлыктарды дагы үйгө топтоп ар кимди тигилерди чакырып туугандарды кошуналарды чакырып ооз ачарлык кылбайлы кафе ресторандарго жабык эми үйдө ооз ачарлык берсек болот экен депчи андай кылбайлы туугандар тартипти сактайлы өзі, өзі, өзі баяғында баяғы бардық айтылған эрежелердин баардыгын сактап турайлы кудай кааласа аз эле күн калды чыдап турсак мунун баардыгы өтүп кетет жакшы күндөр келет туугандар мен үйлөнгөнүмө эки жыл болды. Балалу болбой жатабыз емне қылсақ болот дуба кылыңыз шашылбаңыз сабырдуулук менен э e? анан албетте врачтарга дагы көрүнүңүздөр өзүңүз дагы келинчегиңиз дагы анан дарылана турган нерсе болсо дарыланыш керек дагы анан анча мынча молдолорго дагы окутуңуздар э e? ал дагы керек болуп калат кээ бир учурларда анан жакшы үмүт менен ал эки жыл эми эле башталыптыр жакшы үмүт менен кудай кааласа алладан сурай бериңиздер астаделе алла таала берет буюрса ороза кармаган адам тишине пломба койдурса болобу түшөйүн деп турат койдурсаңыз болот алкымдан эле ошол өзүнүн баягы тиги дары парылары өтүп кетпесинсу суулары оозду чайкап атканда же болбосо а деп туруңуз деп туруп туруп чачыратмесы бар ошолор алкымдан өтпөсө эле болду салдырсаңыз боло берет орозо орозомун жамааттарда жатаарда аята курсини окуп жатсам дагы ал барсты басып жатат эмне кылыш керек саарлыктан кийин басат сиз кичине құран оқыңыз саарлыктан жатқан жериңизди жақсы шыпырыңыз үйдөгүлөр даэ қы? зикир кылып аята курсу эле окуй бериңиз эч кандай анан кийин мындай эми жатканда оң жамбаш менен кыбыланы карап жатыңыз оң жамбаш менен кыбыланы карап жатыңыз ихлас фаахнасты үчтөн оқып өзүңүзгө дем салып жатыңыз кудай кааласа албаты баспайт мен эки жылдан бери россияда иштеп жүрөм участок алайын деп там салайын деп россияда жүрөм жети миң доллар dan kança zeket beriş oşol o şol malumat beresiz be. Emi be. 7000 dollarda bu 40'a bölüp görüş gerek bu ga kança ola degen. E, 4000 dollardan eger de 40'a böle turgan bolsaız kanca. 7000 dollar kalkulatorunuz var da o şonu 40'a bölüngüz özü e, çıkıp kalat. O şondan ham beresiz zeketge. Apamdın dalısından baştap e, kolunun, kolunun uçuna çeyin oğurup jatat. Ukoldun түрүн алып лечение қылды еш қандай қандай кеңеш бере аласыз уколдун түрүн алып эч нерсе болбосо дем салыңыз фатиха сүресін дайыма жетіден оқыңыз. замзам болса, замзамды ұшы ниет менен ниетменен ниети менен анан чорны тмин деген бар ошон менен майлап ошо менен майлап черный тминге дагы дем салып майлап жатсын аракет қылып көрсүн жаратқан алла тааладан шипа апамдын бұға айттыға, ана анан кийин да ошондой эле зайтун дагы бар зайтунду дагы ушундай шыпап эме кылып турса жакшы орозодо кофе ичсе болу болот Оз ачкандан кейін кофе ичсеңиз боло берет эч неме эмес баардык адал нерсени уруксат жегендики болсун ичкендики болсун ичимдиктерден то есть мындай иче турган нерселерден да ушулардын адал уруксат мен үйленіп 12 күн жашап ажырашып кеттім. Емі таппай аты. таппай атам талак қылғанға эмне кылсам болот Егерде жашоону бир жолу токтото турган болсоңор ажырашып кеткен болсоңуз талак кылганга дейт Талақты бул жерден деле талак бердим деп қойсаңыз түшө берет аны тапкандын деле қажеті жоқ. үй ошо туугандары кайын журтту билесиз мен талагым бердім эле деп коесуз ошо ойдан бүттү рамазан айы бүткөндөн кейін алты күн орозо қармағандың ордына қаза орозолорду қармаса болуы, алты күндік орозонун соғы берилеби андан да көп беріледі ошондуктан кимдин мойнунда қаза оразалар бола турган болсо былтырқы анда мұрдағылар ошол шабал айында алты күндүн орнына қаза оразасын қармасын туғандар. орозодо кайсыл амалды көп қылыш керек Ең көп курани көп окуш керек орозодо көп дуба қылыш керек көп намаз оқыш керек көп зикир чалыш керек көп қайрымдылық қылыш керек Менің төрт балам бар жақында бойырса, дағы бір перзенттүү болам, бойырса, мен іштей елекмін карантин аялым аялым жалгыз садақа садака берем беремби аялым он миң сом алат дейд. садақа садака питир берілет, Азад, садақа питир берилет балдарға дагы өзіңізге дагы өзіңіз дағы иштегенге аракет андай кылып отурбаңыз Дуа кылып мын рамазан айда тилеп анан сөзсүз аракет кылыш керек атам 80 жашта эки көзү көрбөйт беш мал намаз окуйт тез тез заара кылгандыктан суусундукту аз ичип өзүн кармана берет даарат алганна кыйналат жөн гана арчып койсо болобу қандай жеңилдиктер бар Өзі ар бир алдында эле даарат алсын тез тез заара кылса да бирок ошондо мисалы сексен жашта болгондо кургатып койсо болот заарага жакшы ошол кесек болобу же болбосо бүгүнкү күндө мындай бумагалар бар ошо менен жакшы кургатып койсо боло берет ошо уруксат албетте артынан жууп койгонго жетпейт эми артынан жууп койгон жетпейт а улуу заарага аны жууш керек болот сажданы жана рүкүнү үчтөн көп кылса сажданы жана рүкүнү үчтөн көп кылса болот деп уккам ошол туурабы жок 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 сажда рүку болсо бир эле болот сажда болсо эки жолы болот анан қайра кайра кыла берген жок андай эмес ал намаздын ичиндеги ошо ал эми намаздын сыртында болсо канча сажда кылсаңыз боло берет менин классташтарым менден тапшырма сұрай берет мен аларга бергенде берем көбүнчө кыла элекмин деп коем тапшырманы түндөп мээнет менен изденип кылам а классташтарымдын ойлору жөн эле көчүрүп коюп Ба алыш керек маңа күні болып қалауы дейт эми бул жерде мындай колуңуздан келгенде ә, жардам берип бирок аларга кызыктырып коюңуз силер даг чыгаргыла деп толугун айтпайчы мынандай мындай кылыңар деп таптакыр мисалы чыгара албай калса анан кичине жардам берип көрсөтүп коюңуз аларды туура жолго салган үчүн э ә, кудай кааласа сооп аласыз анан кийин жасалма мындай кандай деп коет эле өзүңүз даярдап жазып берип коюп же да дагы толугун чыгарып берип коюп анан кийин алар баа ала турган болсо анда туура эмес болуп калат бизде мисалы көчүрүмдүүлүк бул аманатка кыянат болуп калган учурлар бар да экзамендерде мисалычы ал аманатка кыянат а мындай сабактарда сиз жардам бере бериңиз ага сооп аласыз кудай кааласа күнөө болбойт оозго орозодо чөп же башка нерсе тиштеп алса болобу эчтеке эмес ошо жутуп албаса эле болду да жутуп албаса болду кокустан эгерде мындай ойнап атып алаксып же ұнытып қалып чайнап же болбосо ошол бойдон анын даамын тартып жұтып алса анда анда зыян болуп калат анда зыян болуп калат ошондой нерселерден этияттаныш керек болотэ и а так мисалы орозо бузулбайт орозо ачылбайт орозо кармап тиш жуусам болобу болот тиш жуусаңыз манжаңыз менен жууйсуз болбосо щетка менен пастасыз же болбосо Мисвак менен эң жакшысы мисвак менен Мисвак менен жуусаңыз құда қаласа сооп аласыз ә? Чай, ал эми паста менен ошо ооз жаап атканда ошол учурда жууйсуз кийин анан пастасыз эле пастасыз чайкап койсо болот болды боло берет ооз кайра даарат алган сайын ооз жууп турасыз да мисалы э тез тез чайкап турасыз ошол жетиштүү анан кээде мындай болуп калат адамда кичине жагымсыз жыт чыгып калса кыжалат болбоңуз ал ашказан бош учурунда бош болгондо кичине жагымсыз жыт чыгып калат ошол пай, алла таала пайгамбарыбыз айткан алланын алдында миск жыпар жуттуу атырдан дагы жыттуу деген андан дагы жакшыраак деген орозо туткан адам алланын сүйкүмдүүсү биз үй бүлөбүз менен саарлыкка тура албай калдык бүгүн орозо туткан жокпуз кийин бир күн тутуп берсек болобу болот бирок мындай кылбаңыздар да будильник деген бар бириңиздер уктасаңыздар бириңиздер туруңуздар баарыңыздар эле саарлыкка турбай уктап калган эми рамазан айда ушундай бир мүмкүнчүлүк бар банын баардыгын туура колдонушубуз керек эми бир үзүрлүү болуп калыптыр эми муну кармап бересиздер күйөөм менен ажырашканыма төрт ай болду жообумду телефондон берген андан кийин турмушка чыктым эми кандай болот болду боло берет эгерде ушул телефондон жооп берсе деле ал талаага түшө берет андан кийин ошол жообун бергенден кийин үч этек өткөндө өтсө бол бергеннен кейін ошоны ұтпаңыздар. Жоын бергеннен кейін, талақ айтылғаннан кейін 3 етекке өткеннен кейін анан тұрмысқа шыға алады. Идда деп қояды бұны. Менің апам 85 жаста ұмытшақ болып қалған, намазы дағы көп сөздерін ұмытып қалған, бірок ошенсе де 5 уақыт намазы оқи береді. Намазы қата оқылғаны қандай болады дейді. Арекет kıла берсін. Худақалла саллаллаһу аляйһи ва саллям кешірімді. 85 жаста естен шығып қала тұрған бұл тұрған әлегі кудайым ырайымдуу ушу иншалла мурда аракет кылып беш убагын таштабасын албетте каталарын оңдогонго силер дагы жардам бергиле бирок беш убак намазын таштабай окуй берсин өткөн адамга тахлил таштын мааниси кандай жана окуу тартиби кандай болот тахлил дегени тахлил бул ля илаха иллалланы сөзді тахлил деп қояды. өткөн адамдарга ушул ля илаха иллалланын сообун 100 жүз айтасызбы миң жолу айтасызбы миллион жолу айтасызбы ошонун баардык сообу жетет ушуну тахлил коет тартиби ушул эгерде жетимиш миң жол айтса өтө жакшы болот деп аалымдарыбыз тажрыйбасына маалым ә... орозо бүткөндөн кийин дагы бир ай кармайын дегем ооз ачып жабыш убактысы кандай болот муфтияттын сайтында карап турсаңыз таң аткан менен э ә, күн баткандын таң аткандын жана күн баткандын убактысы дайыма жазылып тұрады аймақтарға байланыштуу сіз қайсы аймақта жашасаңыз ошо менен кармап кете бересіз тарави оқып жатқанда имамға уюп оқығанда әр бір рекетте ниет жана айтабыз ба же бірінші рекеетти баштагандай эле айтып ба әр бір рекетке ниет айтылнат ниет деген сөз тілмен емес ниет өзі жүрөктүн амалы ниет қылған ойыңызда жүрегіңізде эле болынады Әлбетті сананы сөзсіз айтасыз, аны тілменен айтасыз, Ай, тілменен айты олады, ал сүннет. Қадыр түн қачан болады. Қадыр өзі негізі туғандар ақырқы 10 күндің тақ күндері болады. Ақырқы 10 күндің тақ күндері де деген. 21, 23, 25, 27, 29 қылып, ақырқы Рамазан айдың есе ойынша айтытам ал ә, немеге келе тұрған болсақ мына бүгінгі май есебі 26 алтысынан жыйырма жетисине өтүп түн ал он тогузун мына он тогузунчу майдын кечинде болуп калат экен да мына бүгін тартып мына май аз азыр кетип атабыз э құда қаласа, мына он тогузунчу май кечинде түн ошого эле токтобостон тұрып он жети он беш кечинде дагы кармасак болот мынакей он беш он үчүнчү түнү он он жетинчи түнү он тогузунчу түнү мына көбүрөөк ыктымалы бар ошону болбоду дегенде ушул күндү жакшы кармап коюшубуз керек урматтуу телекөрүүчүлөр кадырлуу мекендеш бир туугандар жараткан алла таалам баарыбызга узун өмүр чын ден соолук берсин мамлекетибизге тынчтылык берсин э мынакей аына карантинде жакшынакай кудай кааласа сабырдуулук менен өтүп келе атабыз көптөгөн күнөөлөр токтоду көрүп атасыздар бул дагы өтүп кете турган нерсе ошондуктан азыркы айткандагы эскертүүлөргө эске алайлы дагы азыр мына мечиттерде биз атайы уруксат бергенге чейин ал жерде тараби окулбайт туугандар беш убакыт намаз окулбайт имам азанчы барып жерде окуп тура бирок башка эл барып окубайт мурдагыдай эле ошо жума намаздар жуманын ордуна пешимди үйдө тарави намазды үйлөрдө окуп анан топтолуп көчөмө көчө топтолуп бир үйлөргө дагы барып окулбайт туугандар ушуларды эске алайлы оз ачарлыктарда кудай кааласа иншала кичине сабыр кылып туралы бирөөнү ооз ачтырайын десеңиз продуктасын тұра тура бериңиз кудай кааласа иншаалла сиздин биздин тартипке бекем болгонубуздун берекесінен элибиздин ә, жалпы коомчулуктун коопсуздугу жана ден соолугу алдында турат туугандар ошону эске алып өзүбүздүн дайыма кызыкчылыгыбыздан элдин кызыкчылыгы өзүбүздүн коопсуздугуу элдин коопсуздугун алдыға коюп әрекет кылайлы жараткан алла таалам баарыбызга инсаф тоофи берсін. мынакей рамазан айдағы өтіп өтүп қолдон колдон чыгып тұғандар туугандар ар бир күн ар саат әр бир минута өте бағылу. әр бир минутада қанча деген біз алла тааланы естеп зекір қылып, қанша деген дуа қылып, қанша деген жақшы пландарды ойлоп ишке ашырғанға әрекет кыла алабыз қанша деген жақшы сөздерді тарқат алабыз қанша деген бір адамдарға салам айтып кайрымдуулук кыла алабыз ушул мүмкүнчүлүктөн пайдаланып баарыбыз оңолуунун жолуна түшөлү оңолуунун жолуна оң башкаларды жолына дагы аракет кылайлы аны дағы әрекет қылайлы. менен жақшы мұхаббат менен оңдогонго әрекет кылайлы туугандар Бұл дүйнө бар нәрсе жок нерсе бүгүн бар эртеге жок ошондуктан азыр канча деген суроолор болуп атат өзгөчө туугандар өзүбүздүн адеп ахлагыбызды оңдойлу пейилибизди оңдойлу туугандар жүрүш турушубузду оңдойлу ибадаттарыбызды оңдойлу мунун баары кудай кааласа сиздерге биздерге бактылуу жаркын жашоо алып келгенге себеп болот дайыма Оза ачар учурунда дуа кылайлы элибизге журтубузга өзгөчө мамлекетибизге ооз ачар учурунда дуа кылайлы туугандар тартиптүү болуп дагы бир айтып кете турган сурана турган нерсе коронавирус бул ушу бул кандай эпидемия туугандар ушул учурларда пайгамбарыбыз айткан каерде чыккан болсо ал жерден эч ә, ким чыкпасын ал жерге эч ким барбасын мындайча айтканда контактты үзүп ар ким өзүнүн турган жеринде калсын деп ошондуктан кыргызстанда бололу россияда казакстанда бүткүл дүйнөдө кайерде гана болбосун ким каерде болсо ошол жерде сабыр кылып ошол жерде алла тааладан дуа кылып ошол жерден туугандар ошо орозосун кармап туруш керек Ашылып, ә, кейін, ұрсат кейін ақырын. анан бул убакыттар ачылып границалар ачылгандан кийин мүмкүнчүлүктөргө уруксат берилгенден кийин кудай кааласа акырын акырын анан ошо каттоо дагы мурдагыдай эле жашоо башталат туугандар бул утурумдук эле болот түбөлүк эмес биздин көзүбүзгө түбөлүктөй көрүнүп кеткен ал шайтан көрсөтүп аткан ошондуктан туугандар бул түбөлүктү эмес утурумдук мыйзамдардын баардыгын сыйлайлы анткени баардык элдин бул жакта коопсуз жеңилдиги турат жараткан алла таалам кабыл кылсын кийинки көрүшкөнчө алла тааланын аманшылығында тура жолға жолдосында болуңуздар ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва